Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барп KG YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн бул мушунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Бул сиздер экранда көрүп жаткан уруктук кочкор сатылат. Жакшылап назар салыңыздар. Видеону толугураак көрөбүз. Эгерде жаккан болсо, жакты деген лайк кнопкасын баса кетебиз жана достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Туугандар, алгач эле боюн айта кетсек, бою канча десек, э? Метр бар, а? Метр плюс дейт, метрге өлчөй кыла берсин дейт. Баштаган жакшы линиясы тайлак кагаздын короосунан. 2 жыл койдум дейсиз, а? Ооба, 2 жыл. 2 жыл коюптур, жашы 8 тишке өтүп атат экен. Туугандар, келип өзүңүздөр дагы көрөсүздөр. Жиликтери дагы жакшы, жашаган жакшы уруктук кочкор. Бул агабыздын бою өзү 1,90 экен. Бул агабызга карап боюн өлчөп албаңыздар, ошол жагын дагы айта кетели. Өтө чоң экен бул агабыз. Кочкор жакшы, жүндөрү дагы жакшы. Туугандар, көкүрөк жактары, козулар кандай түштү экен? Жакшы. Жакшыбы? Кудай кааласа, жакшы, а? Жакшы, кудай кааласа. Козулар кудай кааласа жакшы дейт. Өзүңүздөр да келип жеринен көрөсүздөр. Кичине тартыңызчы. А, машалла, караңыздар, туугандар, жоондугу, боюн бийиктиги, узундуктары дагы жакшы. Баасын канча коебуз, ака? 200 кеми бар, сүйлөшөбүз. 200 кеми бар, а? Туугандар, 200 кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр. Мына, жүнү каштан цвет десек дагы болот. Туугандар, караңыздар, жаңы түктөрү чыгып атат экен, эски түгүн таштап. Адрес кандай болуп калат, ака? Манас шаары. Манас шаары, а? Туугандар, Жалал Абад облусу, Манас шаарында турат. Бул агабызга байланышка чыга бересиздер, өзү толук маалымат айта кетет. Келип жеринен дагы көрөсүздөр. Такта базарга жакын, а? Ооба. Такта базарга жакын экен, туугандар. Жоондуктары, куйрук жактары. Машалла, лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз.